Мен өлкөм эмне кылам? Менин кандай пайдам болот? Пайда келтир. Пайда келтирсең жок дегенде зыян келтирбе. Жок дегенде көчөдө түкүрбө, көчөдө какырба. Жок дегенде балымды көзүчө ЕФСИ көрбөй, сериал көрбөй, китеп окупай. Эмнелер үчүн эмне кылат экен? Акчаларды коюп коет экен. Ошончодон балдардын көзү чатайын барып китеп тыкканда болуп китеп окуй деген бала көргөнүн жасап чоңоет экен. Ошол үчүнчү балдарга илим билим береби. Ыйманды тарката чындап алтының күмүшүң акчаң болсо мындай эле берип койсоң болот. Машинаңды, буюмуңду, үйүңдү, кийимиңди мындай эле берип койсоң болот. Бирок кантип ыйманды адетти илим билимден төрөп коесуң? Буга мээнет керек экен, аракет керек экен. Эгерде айым кызак болбосо, кара кызак болбосо, айым кана болбосо, айтматов айтматов болбойт эле. Алардын жомо болбосо. Карасаңыз жомо айтып берчү экен. Жомо түгөнүп калганда көчөгө чыгып мен жомо сурап келем деп кетип, анан айтып берчү экен. Ошон үчүн сөз баштаган эң баштайт. Балдар менен баарлашалы. Балдарга таалим тарбия, балдарга ыйман, балдарга эмне билим берели. Биз эң чоң кылаткан иш ошол. Анан дагы бир иш бар. Элди жок кылыш үчүнчү мындай кырып атып уулап койчунун кереги деле жок. Элди жок кылам десең бир эле нерсе менен жок кылса болот экен. Тилин жоготуп кой, маданиятын жоготуп кой, бүт элин жок кыл. Мен Японияда бир окуяны айтып берейинби? Малайзия мамлекетине бир адам келген. Ошол адам келип окуган, Японияга үйлөнгөн, анан Японияда жашап калган. Баласы Японияда төрөлдү, япон тилин үйрөндү, өз тилин унутуп калды. Эми Малайзиядагы чоң атасы чалса, небереси чоң атасы менен сүйлөшпөйт, сүйлөшчү да келбейт. Себеби анын тили башка, мунун тили башка. Тил башка болсо, дил да башка болот. Ошол үчүнчү биз деле ошондойго баратабыз, азыр Москвадан келген акчаларды алып атабыз, жыргап койгон иштетип атабыз, кафеге иштетип атабыз, балам жакшы деп мактап атабыз. Бирок алардын акчасын пайдаланган менен алар биз менен катнашып атат. Алардын балдарычы. Ошо жакта бала акчага барды, мектепке барды, аралашып кетти. Эртең бир сөзүн тилинде унутат, айтат: Боже упаси, я обратно не хочу, я россиянин деп бүттү. Азыр өгүн бизде элдер болуптур, байкасаңыздар, ошол эле эвенттер, ошол эле хакастар, алтайлар. Бирок фамилияларын карасам, Анна Петровна, Иван Сергеевич болду. Кабыл эле калган, маңызы такыр башка. Ошондой болуп калбаш үчүн азыр биз ойлонуп атабыз. Ошо Россиядагы мигранттарыбыздын, чет өлкөдөгү мигранттарыбыздын тилин, маданиятын сакташ боюнча иш кылбасак болмойт. Карасаңыздар, америкалыктар, япониялыктар адамдары волонтер болуп Кыргызстанга жөнөдү да, студенттер келип өздөрүнүн тилин, маданиятын өлкөлөп жүрөт. А биз жок дегенде ушул жактан бир жылда, эки жылда балдарын жибереди, окутсун, комуз үйрөтсүн, тил үйрөтсүн, жомок айтып берсин. Сактап калбасак болбойт. Дүйнөнүн эли жоготуп атабыз. Биз көп деле эмеспиз. Азыр миллиондогон адамдар жүрөт. Ошолордун баардыгын жок кылып алсак, муну маданий геноцид деп